Туугандар, 99 000 доллар кеми бар деп, жалпы аянты 72 метр квадратты ээлеген үч бөлмөлүү студийный батир шашылыш түрдө сатууга чыкты. Бишкек шаары, Татан базарына жакын жерде жайгашкан, туугандар. Рич Таун курулуш компаниясы курган жилой комплекс «Арзу» тогуз кабаттуу үйдүн сегизинчи кабатында жайгашкан батир, туугандар. Баардык коммуникациялар центральный: газ, суу, свет, канализация. Анан айланасында мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан. Бул тарабы Татан базары, анан бул тарабынан болсо Дордой Плаза, ЦУМ, ГУМ тарапка чыкканы дагы ыңгайлуу, туугандар. Четинен бир катар тааныштырып берели сиздерге. Тагыраак дарегин айта турган болсок, туугандар, Шабдан Баатыр проспектисинен келесиздер дагы, ушул жанагы Лермонтова көчөсү менен бир аз ылдый түшсөңүздөр, Татан базарына жетпей эле кайра оң тарапка Эсенгул Ибраев көчөсүнө бурулуп, тогузунчу дарекке келесиздер, туугандар. Анда эмесе бир четинен тааныштырып баштайлы, бизден алыстабай туруңуздар. Бул жак негизги кире бериш эшиги, бронь эшик коюлган. Бул тараптан лифттен чыкканда эле, мынакей, лифтти көрүп коюңуздар, лифттен чыкканда эле оң тараптагы биринчи эшикке киресиздер, туугандар. Киргенде эле бул жер асты коридор, туугандар. Асты теплый пол болгон, баардык ремонттору свежий жасалып бүткөн, туугандар. Алсаңыздар, өзүңүздөр ремонтту бүтүргөндөй кирип жашай бересиздер. Киргенде эле ушул эки эшик, көрсөтүп баштайлы. Жуунуучу бөлмөсү, раковина, ванналары коюлган, туугандар. Айлана чети баардыгы кафель басылган. Анан бул тарабы болсо, мынакей, туугандар, ажатканасы, көрдүңүздөр. Сонун болгон кафелдерди басып, анан ар бир комнатада өзүнчө вытяжкасы бар. Бул тарабы болсо детский бөлмө, мынакей, көрдүңүздөр. Детский бөлмө же кааласаңыздар, ата энелер уктоочу бөлмө кылып алсаңыздар болот. Бул жагында ошо панорамный чоң терезеси коюлган, балкону бар, туугандар. Анан көрдүңүздөр, бул жагында ТВ зонасы, анан бул кичи лампаларды дагы сонун кылып орнотуп койгон, туугандар. Обойлору баардыгы мыктылары тандалып жармаштырылган экен. Андан бери келсеңиздер, бул тарабы дагы бир бөлмө, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр. Бул жак төр тарабы, анан чоң панорамный терезеси коюлган. Бул тарабында ТВ зонасы, апапакай болгон обойлор дагы жармаштырылган, туугандар. Анан бул тараптан келсеңиздер, мынакей, тетиги ТЭЦти көрдүңүздөр. Ошонун жанында эле, астында Шабдан Баатыр көчөсү. Ошодон эле Лермонтов менен бир аз ылдый түшөсүздөр дагы, ушул Эсенгул Ибраев көчөсүнө буруласыздар да, тогузунчу дарекке келе бересиздер. Риштаун курулуш компаниясы курган тогуз кабаттуу үйдүн сегизинчи кабатында жайгашкан. Анан негизги эшиктен киргенде эле оң тарапка эки канаттуу эшикке кирсеңиздер, бул тарабы кухня экен. Бул жагында ошол жанагы ашкана эмеректердин баардыгын отургузулган. Бул тарабында раковинасы, газ плитасы, вытяжкасы менен, бул жакта микроволновка, анан духовкасы, баардыгы бар, туугандар. Көрдүңүздөр. Бул тарабын дагы бир бөлмө кылып койсоңуздар болот, бул жагын. Анан, туугандар, мынакей, бул тарабынан дагы бир көрүп коюңуздар сыртты. Мынакей, тетиги Татан соода борбору, Татанга жакын жерде жайгашкан, туугандар. Көрдүңүздөр. Ушундай жалпы аянты ушул 72 метр квадратты түзгөн үч бөлмөлүү студийный батир. Баасы 99 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга чыкты. Эгерде ушул батир жаккан болсо, ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздер менен «Тез кабар» болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып коюңуздар.